Урматтуу туугандар, ошондуктан бул коррупционерлерден этият болгула. Мен силерге добушуңар сатып алайын деп 1 сом бербейм, бирок Кудай кааласа, эртең мага бийлик бергиле, мен силер үчүн жүрөгүмдү берем, туугандарым, жүрөгүмдү беремин. Мен силер үчүн акылымды беремин, мен силер үчүн эмгегимди беремин. Силердин ар бир добушуңарды, ар бир добушуңар, туугандар, силердин ар бир добушуңар Алла Тааладан бизге берилген аманат. Бир добуш — бир өмүр, бир жашоо, тууганым. Силер өзүңөр добушуңарды берүү менен жөн эле беш добуш, 10 добуш эмес, бир добуш — бир адам, адамдын 5 жылдык өмүрүн бизге аманат кылып берип атасыңар. 5 жылдык өмүрүңөрдү берип атасыңар аманат кылып. Кудай кааласа, силердин берген аманатыңарга биз кыянаттык кылбайбыз, аманатыңарды бийик көтөрүп, кызмат кылып беребиз, Кудай кааласа.